Садык Шерде кайдан деген суроо болуп атат. Садык Шернияз деле эл сыяктуу иштеп келген. Садык Шернияздын деле мыногу миллиондорду тапкан байлардын, миллиондорду чапчыган саясатчылардан Садык Шернияздын деле мээзи кем эмес дейм. Мен ошондой эле ойлоном, мүмкүн алардан жакшы ойлоном. Болгону мен тапканымды маданият үчүн жумшап берген. Айтыш фондун билесиңер, канча деген миллиондорду чапчып, канча деген маданиятты көтөрдү. Кинематографияны билесиңер, канчалаган деген жаш таланттар Айтыш фильм киностудиясынан миллиондорду алып, кинолорду тартты. Эми ошол булактарды биз аракет кылабыз башка жака кайрганга. Демек, биздин кандайдыр бир каражатыбыз жетишет. Эң биринчи кадамдарга. Бирок мен сиздерге айтып коеюн. Эгерде ушул идеяны сыйлаган, ушул идеяны барктаган жаш, орто бизнесмендер мага чыгып жатат, келип жатат. Алар да калыстыкты көргүзүп келип жатат. Алар дагы бул сатылган көз карандысыз эмес соттордон далайы ыза көргөн, ыдык көргөн топтор келип жатат. Эгерде калыс демократиялуу чынында эң биринчи укук талаасын биринчи ойлогон мамлекетибизде биз жардамыбызды аябайбыз деген дагы топтор бар. Бул жагынан баштапкы жана башка иш жүргүзгөнгө каражат болот деген ишенимдемин. Көрсө биздин саясатчылар сатып келген экен да. Элди, жерди, өзүнүн идеясын кызыкчылык үчүн, кызмат үчүн, жылуу орун үчүн сатып келген экен саясатчылар. Ошон үчүн эл туура суроо берип атат. Бул Садык Шернияз дагы сатып кетпейби? Башка жака кошулуп кетпейби? Мен бир гана учурда кошулам. Эгер Садыр Жапаров мен парламентаризм үчүн күрөшөм, мен 1% босоого түшүрөм, мен сотторду көз карандысыз кылганга башымды сайып иштейм десе, анда мен Садыр Жапаровдун янына барып, найза көтөрүп турам. Идея үчүн. Мен кызмат үчүн жүргөн адам эмесмин. Өмүр бою идея кылган, кызмат кылган адаммын. Эгерде жок, мен өзүмдүн принципиалдык ушул багытым бар, мен ошо менен жүрөм десе, анда эч нерсе менин жолумдан кайрыла албайт. Эч нерсе, эч бир авторитеттер, эч кандай. Мына сизге жооп.